Бұл тарих музей бүткенде, бұл Қырғызстанның сыймығы болады. Қырғызстанның сыймығы, біз сыймықтанған музей болады, Құдай берсе. Ова, Борбор қаланың тақ ортасында жайғасқан тарихи мұрастардың ордасы болған тарих музейі. Толыққанды оңдап түзеуден өтсе, жалпы ұлттың сыймығы болады. Анаң қалса полынан шывына шейін жаңаланып, заманбап үлгіде қоздалушы үшін өлкө қазынасынан миллиард сомнан ашуын қаражат бөлініп жатса. Музей оңдалып жатқанда өзім ошо кураторда болып бердім да, ошо карап. Оңдоп түзөөнү өзгөгө ишенбей, өз көзүмөлүн алган мурдагы өкмөт башчынын сыймыгы менен бүгүн Атамекен фракциясынын депутаттары жеринен таанышмай болушту. Чуу дегенде эле көзгө музейдин кире беришиндеги сырдалган жыгач устундар көрүнөт экен. Барспек деп аталган 58 инсталляциянын жалпы суммасы 34800 долларга бааланыптыр. Көрсө, Кыргызстанда 600 долларга кычкач эле эмес, ар бир устундун баасында 600 акш долларга алуу адатка айлангандай. Кыргызстан эмерек чыгарган уста чеберлерден оочу кур эмес. Бүгүнкү күндө атамекендик эмеректерге канатташ өлкөлөр да кызыгып, буйрутма берип жасатып жаткан чагы. Өзү-өзүкүн чанып Европаныкын жактыргандар музейдин эмеректерин эле 100 000 деген еврога Германиядан алдырышкан. Ал эми кадимки отургучтардын бир даанасы эле 100 000 сомдон айланыптыр. Если такая необходимость закупать, да? Я такие мебели. Музейге ушундай кымбат баалуу эмеректерди алуунун канчалык кажети бар эле? Өзүбүздүкү деле жаман эмес го. Атүгүл Кыргызстанда чыгарылган эмеректер менен Борбор Азия камсыз болуп жатат. Менимче мындай кымбат эмеректерди чет өлкөдөгү 5 жылдыздуу дагы мейманканаларга койбойт болуш керек. Тарых музейде толуккандуу реконструкциялоо иши мындан 2 жыл мурун башталган. Башында түрк өкмөтү ичи тышын кошуп 14 миллион долларга баалап, бекер бүтүрүп берүү ниетин билдиришкен. Тышын бүтүргөн соң ичин жасатпай өзүбүз аягына чыгарабыз деп казнадан 23 миллион доллар сарпташыптыр. Жок, жасабайбыз деген нота келген эмес. Эгерде алар бекер гранттык негизде жардам беребиз деп атса, эмне үчүн кыргыз өкмөтү андан баш тартып бюджеттен 1 миллиард 569 миллион сом алат? Ушунча акча салады жатты эле. Ыйык музейге кол салган коррупционер деги эле жүрөгүндө адамдык сезим жок болуш керек да, деги эле жүрөгүндө кудай жок болуш керек. Баарынан да кызыгы, оңдоп түзөө долбоору эч кандай тендерсиз сынактык негизде өткөн. Ага 5 жергиликтүү фирма катышып сынак өткөрүү жана буйрутма берүү милдетин мамлекеттик курулуш агенттиги өз мойнуна алган. Сынакка катышкан 5 фирманын ичинен СМУ-3 курулуш компаниясы бул тармакта тажрыйбасы мол делип тандалыптыр. Тендер өткөрүлгөн эмес, сумма белгисиз болгон, квалификациялык тандоо гана болгон. Бизге тапшырма 17 жылы сентябрга бүтөсүңөр деген болгон. Биз айтканбыз, азыр долбоору да жок, суммасын да билбейбиз, тендер өткөрө албайбыз деп анан төмөнкү буйрукту беришкен. Ошентип баш аягы курулуш оңдоо түзөөгө деп 700 миллион сом, эмерек жана экспонаттарды сатып алууга деп 864 миллион сомдон ашуун каражат сарпталганы аныкталды. Экспонат демекчи, музейге алынган 2 жылкынын баасы эле 28 000 евроны түзгөн. Жакындан көргөн эл өкүлдөрү аны жылкы эме эле эшекке окшоштурушту. Дээрлик 2 жылга жабылып оңдоо иштери узак мөөнөткө созулган музейдин үстүнөн бери дегенде эле 13 миллион доллар өнөлгөн айтылууда. Музей кызматкерлери мүдүрү баш болуп каражат жагына катышкан эмеспиз дешип 31 август эгемен күнүнө карата салтанаттуу ачылышына кам көрүшүүдө. Ал эми баш прокуратуранын өкүлү болсо, фракциянын көчмө жыйынында көрүп уккандарынын баары боюнча териштирүү иштери жүрөрүн убадалайт. Шайыр Жунусалиева, Бекназар Шерманбетов, Нью ТВ.